Достор, жаңы сайт старт алды. Бул сайтка VIP 1 сатып алдым. Мынакей, VIP 1 сатып алдым, 9 доллар салдым. Акча салыш үчүн «Депозит» деген бөлүмдү басып, бул жерден адрести копировать этип алып, Trust Wallet ке алып барып, ошол жактан салып алдым. Салгандан кийин 3 мүнөттүн ичинде акча түштү. Эми VIP 1дин заданиясын аткарабыз. Бул жерге киребиз, мына «Mission» деген жерге кирип, анан бул жерди басып, заданияны аткарабыз. 9 доллар салдым. Эми «Withdraw» деген жерге киребиз. Кирип, адрести Trust Wallet тен алып келебиз. Адрес алыш үчүн бул жерди басабыз, адрести алабыз. Бул жерге 3 деп жаздым. Бул жерге Trust Wallet тен USDT TRC20нын адресин алып келдим. Бул жерге пароль жаздым, башында регистрация болуп атканда. Эми «Confirm» ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, достор. Эми бул жерге киребиз. Бул жерге кирип, бул жерден көрсөк болот. Мына, 3 долларды 8тен 35 өткөндө чыгардык. Биздин балансыбызга келип түштү. Баланста 289 бар болчу, мынакей, 3 доллар менен 292 доллар болуп калды. 3 доллар 8тен 36 өткөндө келип түштү. 8тен 35 өткөндө ушул сайттан котордум, акчасы чыкты. Бул акчаны чыгарыш үчүн мен бул сайттан VIP 1 сатып алдым. VIP 1 сатып алыш үчүн 9 доллар акча салдым. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. Мен VIP 1ди 9 доллар салып, VIP 1 сатып алып, 3 доллар дароо эле чыгарып алдым. VIP 2 20 доллар экен. Бул сайт эч кандай бонус бербейт. 20 доллар салып, күнүнө 5 доллардан иштесеңиздер болот экен. Андан кийин VIP 3 57 доллар экен, күнүнө 15 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4 162 доллар, күнүнө 45 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 5 459 доллар экен, күнүнө 135 доллардан иштесеңиздер болот. Калган виптер дагы карап, анан иштей берсеңиздер болот. Кошумча бул жерди басып, бул жерден реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Үч уровень менен төлөп берет экен. Биринчи уровеньден 17, экинчи уровеньден 10, үчүнчү уровеньде 7% түшүп турат экен. Аябай көптөн төлөйт экен, достор. Рефералдан ошондой түшөт экен. Жалпысынан мен VIP 1 сатып алып, 9 доллар салдым. Дароо «Миссия» деген жерге кирип, задание аткарып, 3 доллар иштеп, 3 долларды секундта акчасын чыгарып алдым. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып, кредит алып акча салыштын кереги жок. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштесеңиздер болот. Риск бар. Аман болуңуздар, бар болуңуздар.